Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу мусулман бир туугандарым, Кудай Таалам баарыңыздардын орозо айында кылган жакшы иштериңиздерди, тилегиңиздерди, кармаган орозоңуздарды кабыл кылсын. Азыр бизде мына орозо башталып, күн сайын баягы суроолор келет. Бир эки суроону мен сиздерге айтып коеюн деп туура көрдүм. Кээ айтып атат: «Уста, — дейт, — мен эртең менен турсам, уже 10 мүнөт өтүп кетиптир, 10 мүнөт кеч жаптым оозумду. Бул кандай болот, эсептелеби?» — дейт да. Бул негизи эсептелбейт бул нерсе. Бир күнгө карыз кармап калабыз. Анткени бизде эмне, таң аткандан күн батканга чейин бизде ошо керек болсо, ошол жанакы эртең менен ооз жаба турган убакыттан 5 мүнөт эртерээк жабышыбыз керек да, тескерисинче. А биз, наоборот, 5-10 мүнөт кеч жапканда, бул такыр эле эсептелбейт. Ал эмне, ооз ачылып калат мындайча айтканда. Бирок орозонун урматы үчүн кечке чейин оозубузду ачпайбыз, орозону кармайбыз. Бирок орозо, Рамазан айы бүткөндөн кийин бир күн кармап беребиз. Эми мен бир мисал катары түшүндүрөйүн. Мисалы, самолет саат 3тө уча турган болсо, 3төн 10 мүнөт келгенде самолетко отура аласызбы? Отура албайсыз да, самолет учуп кеткен. Мисалы, самолет учуп, качан эле мындай 10 мүнөттүн ичинде башка мамлекетке кирип кетет да. Ошол сыңарындай эле да, ар бир нерсенин өзүнүн убактысы бар. Демек, саат 5те жабыш керек дедиби, 5ке 5 мүнөт калганда, керек болсо 10 мүнөт калганда эртерээк жапканыңыздар жакшы, туугандар. Эгерде ошондой суроолор боло турган болсо, мына билдиңиздер, бир күнгө бир күн казасын кармап каласыздар. Алла ыраазы болсун.